Ары болчу, бузулуп калган. Ооба, бар. Мектепке ошол жумуштар болуп калганда эле алып келем, предметтик сабактардан. Ооба, азыр деле алып келем. Жок. Ай, ооба, бир жолу бердиргем, кайра алгам. Пайдалуу жагы жок. Неме, калькулятор, математика да, тамаша. Неме, жөн эле телефон көрүп турган феномен. Информатикадан кээ бирде тесттер жазып каласыз, ошого пайдалуу. Пайдалуу жактары, түшкү класстар деген кечинде караңгыда тарашат, ошол себептен мындай жарык кылып кеткенге пайдалуу деп ойлойм. Зыян жактары, сабакка көңүл бурбай каласың жана мээң иштебей калат. А вот зыян жактары, мисалы, сабак учурунда телефонго алаксып, темаларды түшүнбөй калышым мүмкүн. Ооба. Ооба. Жаман карайм. Негизи алып келе берсек болмок. Норма. Алып барба дешет. Үйдөгүлөр деле болбойт деп карайт. Молодец, алып бара бер дейт. Телефон бул деген эме болуп калды. 21-кылымда, азыркы учурда телефонсуз эч ким жашай албай калды. Ошол телефон, азыр телефонго биз баарыбыз зависимый болуп калдык да. Эми телефонсуз жумуштар бүтөт да. В основном мага сабак окуганга керек. Кызыктуу маалыматтарды алуу үчүн, өзүңөргө маалыматтарды топтош үчүн, интернет кароо. Колдонуш үчүн.